Channel каналында биринчи жолу болсоңуз, подписаться баскычын басып, катталып коюңуз. Таанымал ханафи диниятчы мурдагы муфтий Чубагажы Жалилов капыстан келген илдеттен улам дүйнөдөн кайтты. Жама жумуртка аттын кашкасындай таанымал ханафи диниятчы Чубагажы Жалилов 11 июлга ооган түнү Бишкектеги улуттук госпиталга оор абалда жеткирилген. Диниятчыны ооруканага кабыл алган дарыгердин азаттыкка билдиргенине караганда, бейтап дарыгерлерден дем алдырчу аппаратыңыздарды эртерээк туташтырасыздарбы деп суранган. Ага кычкылтек концентраторунан 2 дароо туташтырылган. Дарыгердин айтымында бейтап ооруканага түшкөндөн 1 сааттай убакыттан соң көз жумган. Дарыгерлер Чубагажы өпкүсү кагынып буга чейин үйүндө даарыланып жатканын айтышты. Ал 2010-2012 жылдары Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгын жетектеген. 2010 жылдын 7 апрелиндеги элдик инкылаптан кийин муфтиятта да улам жетекчилер алмашып турганда, мунаса уюштуруунун устаты болгон Чубагажы бардык тараптарды элдештирип, муфтий катары реформа жүргүзүү аракеттерин кылганын эксперттер айтып келишет. Ал 2012 жылы оорусуна байланыштуу делип муфтийлик кызматтан кеткени да анын реформачыл далалатына байланыштуу болгон дешет. Өткөн айда ал башкармалыктын алдындагы аалымдар кеңешинин мүчөлүгүнөн чыгуу тууралуу арызын жазган. Муну айрым адистер таанымал дин аалымынын алдыдагы парламенттик шайлоого катышуу ниети менен байланыштырышкан. Чубагажы Жалилов 1975 жылы 21 январда Ош облусуна караштуу азыркы Жалал Абад облусундагы Базаркоргон районунун Мундуз айылында мугалимдин үй бүлөсүндө туулган. Чубагажы Жалилов 1996 жылы Кыргызстандагы Ислам университетин бүтүргөн. Андан кийин 3 жыл Жүсүп Баласагын аттындагы Кыргыз улуттук университетинде араб тилинен сабак берген. Ал 2000-2006 жылдары Сауд Арабстандагы эл аралык Ал-Кур университетинде жогорку билим алган. 2005-2007 жылдары ал Орто Азия жана Дүйнөлүк мусулмандар лигасынын адиси болгон. Андан кийин 2 жыл Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгында бөлүм башчы болуп туруп, Ислам университетинде сабак берген. Чубагажы Жалилов араб тилинин грамматикасы, тафсир, Куран аяттарына түшүндүрмө берүү, хадис терминологиясы жана хадис таануу илимдери боюнча окутууга, чечим, фатва чыгарууга уруксаты бар кыргыз диниятчысы катары таанымал эле. Ал интернет жана маалымат технологиясын пайдалануу менен мусулман жамаатына кыргыз тилинде онлайн жана башка усулдарда ырааттуу дарстар окугандыгы, сынга ачыктыгы, жемкорлукка каршы маанайы менен белгилүү эле. Ошондуктан анын жактоочулары арбын болгон. Ал дайыма кыргыз калпагын жана чапанын кийип, салттык ханафилик мектептин бараандуу өкүлү катары өлкө мусулмандардын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон. Аны көп аял алуу сыяктуу маселелерди соңку учурдагы айрым турумдары үчүн адилет сындаган замандаштары да арбын эле. Чубагажы азаттык үн алгысына жана башка маалымат каражаттарына дилгерлик менен маек куруп турар эле. Замандаштары маркум Чубагажынын дүйнөдөн өтүшүн интернеттен билип, терең кайгыруу менен анын жакындарына көңүл айтышууда. Жаткан жериңиз жайлуу, топурагыңыз торко болсун. Жаш болсо да эл кадырына ээ болгон диниятчы Чубагажы Жалилов. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар. Бүгүн Кыргызстандагы өлкөбүздөгү эң күчтүү аалымдарыбыздын бири устазыбыз Чубагажыдан айрылдык. Аллахым жаткан жерин жайлуу кылсын. Бүгүн жаназасы Жалал Абадтын Базаркоргонунда Баймундус деген өзүнүн туулуп өскөн айылында коюлат. Саат 4-төн 6-га чейин аралыкта жаназасы болот. Аллах таалам устазыбыздан ыраазы болсун. Дуа кылыңыздар Кыргызстаныбыз үчүн, ислам дини үчүн. Ушундай бир орду толгуз чоң салым кошкон инсандардын бири эле. Көзүнүн тирүүсүндө көптөгөн Кыргызстаныбыздын күчтүү инсандар. Ассаламу алейкум туугандар. Кыргызымдын нуру өчтү. Устазыбыздан айрылдык. Бүгүн унутуп да койдум азыр кайсы дата. Жалал Абадка буйруса Базаркоргон районунда саат 4-5 же 6-лардын чамаларында устаздын жаназасы болот бүгүн. Туугандар, Аллах Таала өз рахматын алсын устазды.